жогорку кеңеште мамлекеттик тилде сүйлөө маселеси көтөрүлүп депутат чыңгыз айтматовдун сүйүү катын окуду сөз өз убагында айтылбаса атасы өлөт дейт эгер ыңгайы келсе бир окуп койгум келип атат чыңгыз айтматовдун бүбүсарага жазган каты бар экен оригиналы скан версиясы кыскача окуп коеюнчу жарымы кыргызча жарымы орусча жазылыптыр минтип айтат Бюкен, татанам, гарачи, Кандай сонум болтурасын был суретты. Хайта-хайта гарап сагынапчатам, Анан орся баштуатат, уландызан. И как бы мне тяжело не было, Все равно благодарю судьбу, Что она подарила мне любовь к тебе. Самое большое, чем наделила меня жизнь, Это настоящая любовь к тебе. И за это я благодарен тебе. Чингыз Туракулуч Айтматов Архивте музейде Сахталтр. депутат медералиев орус тилдүү мектепти аяктаганы үчүн мамлекеттик тилде таза сүйлөй албай орус тилди аралаштырып жатканын айтты ага утурлай эле улуу жазуучу чыңгыз айтматов оюн так жеткириш үчүн орус жана кыргыз тилдеринде иш алып барганын да эске салды кыргыз республикасынын конституциясында орус тили расмий деген статуска ээ экенин белгиледи ал эми мамлекеттик тилде сүйлөө керек деген өңүттөгү талаптарга алиев оң көз карашта мындан ары кыргыз тилинде таза сүйлөөгө убада берди эл өкүлү миргүл темирбаева сабактардын англис тилинде өтүлүшү өсүп келе жаткан муун үчүн эбегейсиз маанилүү деп жарыялады бүгүн жыйырма экинчи декабрь жогорку кеңештин жыйынында депутат миргүл темирбаева билим берүү системасы үч тилде жүргүзүлүшү зарыл деп белгиледи алар кыргыз орус англис тилдери анын айтымында эл аралык аренада өлкөнүн кызыкчылыгын жана баалуулуктарын активдүү көрсөтө алган атаандаштыкка жөндөмдүү жаштарды чыгаруу керек кыргыз тили кыргызстан тарыхы сабактары кыргыз тилинде дүйнөлүк тарых орус тили орус адабияты орус тилинде ал эми химия биология информатика жана башка сабактар англис тилинде окутулса келечек муун үчүн маанилүү деп ойлойм англис тили чет тили катары гана окутулбастан билим берүүнүн бардык баскычтарында окутуу тили катары колдонулушу керек алдыңкы жогорку окуу жайларга дагы пилоттук режимде киргизүү зарыл албетте реформага каражат керек бирок биз баштай берсек эл аралык уюмдар кол кабыш кылат деген ойдомун деди темирбаева бир гана қырғыз менен еш жақа бара албайбыз орус тили кошуна кмш өлкөлөрү менен баарлашуу иш алып барууга колдонулса англис тили эл аралык аренага жол ачат дүйнөдө жетимиштен ашык өлкө өлкі англис өлкі тилинде расмий сүйлөшөт дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүнүн көпчүлүгү англис тилинде сүйлөшөт бул программа кыргызстанда башка улуттарды кыргыз тилди окуп үйрөнүүсүн мажбурлабай тескерисинче өз қалысы менен окуп үйрөнүүгө да өбөлгө түзет. чет тилди өздөштүрүү менен гана чектелип калбай мамлекеттик тилди да өркүндөтүүгө басым жасалат кыргыз тили менен башка өлкөлөрдө сүйлөшө албайбыз ал эми орус тилинде коңшу өлкөлөрдө сүйлөшүүгө болот англис тили эл аралык тил болгондуктан сөзсүз аны өздөштүрүүнү бүгүнтөдөн баштоо керектигин баса белгиледи